Кутмандуу кечиңиздер менен, назарыңыздарда НТС каналынын элет көрсөтүүсү. Студияда менин эрнеси Байсалбеков. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Чек арада тоскоолдуктардан улам таласта баалар кымбаттоодо. Кырдаалдын жөнгө салынышын аймактын тургундары өзгөчө күтүшүүдө. Жалал Абад облусунда Сузак районунда көпүрө кулап 4 айылдын каттамын токтотту. Аймактын тургундары эми агын сууну кечип өтүүгө аргасыз. Эл ич өнөр кенчи Ишенбек Чаланы бала кезинен бери кол өнөрчүлүк менен алек. Анын жасаган ээрлерин чет өлкөлүк президенттер да колдонуп келет. Баалар күн сайын өсүүдө. Таласта бир айдан бери Казакстандан алынып келген ун азыктары кымбаттоодо. Буга чек арада тоскоолдуктар себеп. Анткени баарыбызга маалым болгондой эле коңшу өлкөгө чек арада текшерүүлөр татаалдаштырып, жүк ташыган унаалардын кезеги эки тарапта тең пайда болуп келет. Буга ылайык соодагерлердин жүктөрү өз убагында жетпей, баалардын кескин кымбаттоосуна алып келди. Азык түлүк жана күнүмдүк тиричиликке колдонушу зарыл болгон нерселерин Казакстандан алынып келген чек арага чектеш аймактын тургундары буга нааразы болушууда. Таластагы баалардын абалы тууралуу алдыда кененирээк сөз болмокчу. Таң эртеден бери соода кызы жүргөн Талаш шаарындагы ун саткан жай. Буга чейин кардарлар каныгып калган баага ун сатып алып келсе, бүгүнкүндө баалар мурдагыдай эмес. Мында сатка коюлган ундардын басымдуу бөлүгү Казакстандан алынып келинген. Акыркы чек арада кырдаалга байланыштуу коңшу өлкөдөн алынып келген буудайдын азыгы кескин кымбаттап кеткен. Өткөндөгү постко жабылганга чейинкилер 1100, 1000 сомдон 800 өйдө болуп аткан. Азыр ошонун кесепети эле жабылгандан бери бираз 100 сомго көтөрүлдү, 100 сом, 150 сомго чейин. Азыр байкап отурсак, бул жерде көбүнчө эле баягы Казакстандын уну турбайбы? Ооба, Казакстандан келет. Основной көп эле башы 99% Казакстандан келет да ундардын. Ошол эле Кыргызстандын качествосу менен ундар бар, но жакшылар. Мисалы үчүн мурун 800 сатылган, азыр 1000 сомдон сатылат булар. А Кыргызстандын ундары баалары ошо бойдон эле же булары көтөрүлдү? Булар 50 сом, 50 сом бираз көтөрдү. Анткени жолго байланыштуу да. Баалар кымбаттаса да мында кардарлардын кадамы үзүлбөйт. Күнүмдүк турмушка зарыл болгон азык үчүн акчаны аябашка арга жок. Бакайдадан алабыз көбүнчө эле 1100, 950, 900 алчубуз. Азыр канча болчу? Азыр байытылган унду 1100 атат. Анан тетиги жерде да аны 1200 атат. Аны турабыз ойлонуп атабыз, катуу ойлонуп атабыз. Кымбаттап кетти деп. Көтөрүлүп кетти. Бирок баары бир курсак керек, курсак керек алганга туура келет, алабыз. Баалардын кымбатташы бир гана ундун өзү эмес, андан жасалган чийки азыктарга да бир аз кошулган. Ал эми коңшу өлкөдөн мурда газ да ачылып келсе, эми ал таптакыр өткөрүлбөй калгандыктан көгүлтүр от 250 сомго чейин баасы өсүп кеткен. Эмне гарантия жабык болсо кымбат турат да. Мурун баягы газдар Казакстандан келчи турбайбы? Ооба, Казакстандан келчи. Канча экен? Ошондо азыр канча алып атасыз дагы, канча баягы сизге айырмачылык чыгым болуп атат азыр? 250 сом чыгым болуп атыр да. 400 болчу, 650 калды. Айынын көп болсо 20 күнгө жетет да. Анан кайра да алыш керек. Кайра да алыш керек. Ошондо айына бир топ эле чыгым болуп аткан турбайбы сиздерге? Айына бир топ эле чыгым. Баалардын кымбатташы Казакстандан алынып келген курулуш материалдарында да бар. Алардын бири цемент. Баалардын айырмасы мурдага караганда бир топ эле. Казакстандын цементин биз мурда 220 сатчык, 230 сатчык. Азыр 300, 290, 300 болуп атат. Ошо. Азыр карасак, бул жакта Казакстандын цементи жок турбайбы, бүт эле канттыкы турбайбы? Ооба, ошо канттыкы деле ошо жол киреге байланыштуу аз келип атат. А эмнеге азыр Казакстандын цементтери жок? Казакстандык посттон өтө албайт. Мурда Казакстандан алынып келген цементтерди сатып келген сатуучу бүгүнкүндө канттан чыккан жергиликтүү цементтерди сатууда. Ал дагы акыркы учурда бир гана кымбаттап кеткен. Буга күн сууктап жолдун татаалдыгы себеп. Ал эми Казакстандан алынып келген цементтер аз келүүдө. Ал эми базарга жаңы келген мына бул уна коңшу өлкөнүн чек арасынан бир күн дегенде араң өткөн экен. Казакстан өлтүрүш кыйын болуп атыр. 200 алып атасың, 180 болчу. Бир күн турду. Мынакей мына азыр бул 280 сатып атасың муну азыр. Мурун 230 сатып 180 алып. 2 тонна басып келебиз. Мынакей 2 тонна басып келдик. Бир күн туруп мына араң өтүп атат. Текшерүүлөр да катуу болуп аткан турбайбы? Катуу болот, текшерүү.
Барын тексерип атыр. Мурунга канча убакыт өтүп кетчеген эле чегарадан? Чегарадан мурун мен көп болсо 1-2 саат, 3 саат, 5 саат ушундай өтүп кетчүбүз. Азыр мына 1 күн өттүк да 1 күндө. Анан спринтерлер мисалы өтүп кетет бат эле. Спринтер азыр 1 күн мөнөтүп атыр. 1 күндөн өтүп атыр. Демек баягы чоң КАМАЗ-тары көп эле күн кармалып калат. Алар көп эле кармалып атыр. Өрөөндө баалардын кымбатташы жергиликтүү тургундардын капчыгына бир топ эле чыгым келтирүүдө. Ал эми кырдаалдын бир айга жакындап калса да чечилбей жатканына аймактагылар жогору жакталарга нааразы болуп турушкан чагы. Жалаң эле строй материал эмес, сүтүбүз 25 сомдон 17 сомго түшүп кетти. Арзандап. Алма түшүп кетти, картошка түшүп кетти, чек ара жагы. Продукт алмаларыбыз 35ке жакындап калды эле, азыр 25ке да албай атат. Бир да премьер министр элге жакшылык кылган эмес ушуналга чейин. 25-26 премьер министр кетти. Өзүбүз эле оокат кылып атасың. Налог төктөсө кууп келишет, соцсон төктө кууп келет. Казакстан 10-октябрдан бери чек арада текшерүүлөрдү татаалдаштырган. Буга кокш өлкөнүн өкмөтү бажы жана салык төлөмдөрүнө зыян келтирип жаткан аткезчилик агымына каршы көзөмөл күчөтүлүп жатканын маалында келет. Анда аткезчиликтин айынан коңшу өлкө миллиондогон доллар чыгым тартып жаткандыгын айтууда. Ал эми жакында Ереванда өткөн Евразиялык өкмөттөр аралык кеңешинин жыйынында Казакстан кыргыз казак чек арасына кырдаалды жөнгө салуу боюнча иштелип чыккан жол картага кол коюудан баш тартты. Эми кырдаал кандай чечилмек? Суроонун жообу бүдөмүк. Жалал Абад облусунда Сузак районунда көпүрө кулап 4 айылдын каттамын токтотту. 43 жылдан бери элге кызмат кылган өкмөттүн устундарын суу жээп, бир жака болуп калган. Буга ылайык эми айылдын тургундары сайдагы сууну кечип өтүүгө аргасыз. Ал эми жамгыр катуу жааган кезде ал жерден мал жандыктар сууга агып кеткен учурлар да катталат. Эптеп агын сууну аттап айласын таап келген айылдыктардын кышындап алгандай болот. Бул суроонун тегерегинде биздин аймактык кабарчы жеринен барып териштирип келген. Бул көпүрө ушул жылдын апрель айында кулап түшүп, Сузак району менен 4 айылдын жашоочулары каттамсыз калган. Небересин ушул көпүрө аркылуу мектепке жеткирген тургундардын бири Арстанбек Маматов эми мынтип сайдагы сууну кечип өтүүгө аргасыз. Эми бир жолу түшүп кетти көпүрө. Алтар болуп калды түшүп кеткен жерде. Сонун менен элдер кыйналып, азыр жайыт жок калдырды, от жок. Жайлоодон баары малдар келген. Айдап өтүшүп атат. Кече суу көбөйүп кеткенде топтоктор алып кетип, кайра кетишти. Шалдарын жайгандар карап отурат ал жерде. Дыйкандарга кыйын болуп калды, элге кыйын болуп калды. Бул көпүрө агрон заставага да керек. Кара дарыя көпүрөдөн алды Кара дарыяга карайт да. Кара дарыя өтөлбөй калды чек арасылар. Бул эми объектилер керек да. Агрон заставанын жери. Аталган көпүрөнү Сузак районунун Жийде Ширин Достук айылдары пайдаланып келген. Өтмөк 1974 жылдары Жийде совхоздорун бириктирүү үчүн курулган. Союз урагандан кийин ички чарбалык көпүрө эч кимдин балансына өтпөй калып, көпүрө дээрлик 40 жылдан бери кароосуз калган. Өзү 5-6 жылдан бери осадка берип, машинелерди шагыл төктүрүп, ошондо өтүп атты эле машинелер. Мына быйыл жазда ошо суу келип жууп кетти. Азыр мына айыл канча кыйынчылык болуп калды. Мына жактан экинчи отделение жактан адамдар ишке барат эле, балдар мына мектепке келет эле, садикке алып келет эле балдарын. Азыр мына ошолор келе албай 19 километрге мындай айланып келип атат. Но 5 километр жер азыр 19 километр болуп калды келиши. Ошондой кыйналып атабыз. Мына малдарыбыз жайлоодон келди, мына жака сайга алып өтүп багат элек мына жактарда. Мына малдарым азыр баардыгыныкы үйдө суу кечкен, суу кечип, ак кызып ошондой болуп эл кыйналып атат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жалал Абад облусундагы башкармалыгынын маалыматында көпүрөдөгү кооптуу кырдаал 2012 жылы жаралып, ошондой эле эскертүү берилген экен. Бирок көпүрө эч бир айыл өкмөттүн балансында болбогондуктан алар эч кандай корутунду чыгара алышкан эмес. Эми мынтип Көгөр дарыясынын суусу нормадан көп келүүсүнөн улам көпүрө жарактан чыгып отурат. Ал эми Сузак районунун Атабеков айыл өкмөт башчысы 2018 жылы көпүрө толугу менен бүткөрүлөт деп ишендирүүдө. Бул көпүрө боюнча өзү эч кимдин балансы да эмес. Бул бесхоз болуп турган көпүрө болуп атат. Бизде баланста жок экен. Бирок ошого карабастан азыркы күндө биз өзүбүз баланска алышка туура келип, азыр комиссия чыгарып атабыз. Комиссия чыгып баалап, биз өзүбүздү баланска алабыз да. Бул көпүрө менен Сузакка
биздин основной мына Ширин айылынын тургундары Сузакка каттайт эле, Мундуз айылына каттайт эле, анан биздин үчүнчү адилен деген жерибиз бар эле, ошол жака катталып жүргөн мурда. Азыркы күндө ошол көпүрө бузулду, каттоо токтоп, элдер 10 километр берки жолу менен жүрүшүп Сузакка келишип атат азыр. Ал жерге барып комиссия түзөбүз, комиссия өзү эсептеп чыгып, кандай нерселерди түзүш керек, канча акча керек болот, ошолорду санап чыгып, анан ошого карап иш кылабыз деп атабыз. 2018-ге, Кудай буюрса, ошо 2018-ге планга киргизип атабыз. Ошол 18-нчи жылы бүтүрөбүз да күзгө чейин. Жолу буулуп калгандар бир гана бул жерде эмес, учурда Жалал Абад облусу боюнча 6 айда 28 ички чарбалык көпүрөнү суу жеп кеткен. Мындан сырткары облус боюнча 5 көпүрө өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан пайдаланууга болбойт деген корутунду чыгарылган. Эзелтен ата бабаларыбыз өткөн тарыхты ташка чегип, муундан муунга өткөрүп келгени баарыбызга эле маалым. Мына ошол салт улагандардын арты кур эмес. Кийинки сөз кылчу каарманыбыз Ишенбек Чаланов тарыхый окуяларын ташка эмес, кадимки малдын терисине өзгөчө шөкөттөп жазып келет. Өнөр ээси бир гана булгар эмес, мүйү жана жыгачтын тилин таап, ар кандай азем буюмдарын жасап жаткан учуру. Ишенбек абанын чапкан ээрлерин азыркы тапта жөнөкөй адамдардан тарта, башка өлкөнүн президенттери да колдонуп келет. Мен укканда бир көргөн артык демекчи, анда эмес алдыда дагы бир айылдык кол өнөрүнчү тууралуу кененирээк айтып бермекчибиз. Даяр терини анан кийин көркөмдөп боеп жерин боебуз, баягы сүрөт тартып жерине сүрөт тартабыз, чийиш жерине чийебиз, ошентип отуруп анан кийин баягы иш пайда болот да. Ишенбек Чаланов териге тарыхый окуяларды, ар кандай жаныбарлардын элесин көркөмдөп түшүрөт. Негизги тематикасы тарыхый окуяларга, уламыштарга байланыштуу болгондуктан чыгармачыл ой менен териге сүрөттөрдү чөгөрүү абдан ыңгайлуу, теринин табияты ошого жарашат дейт. Булгардын бетине кадимкидей сүрөт жанагы чийме шебере менен чийилип жасалат, анан кийин аны баягы кийин жакшы көрүнүш үчүн рамкага салабыз. Эгер көркөм сүрөттө түз берүүнүн мүмкүнчүлүгү кенен болуп, ар кандай ракурстан алып тартуу мүмкүнчүлүгү бар болсо, териде андай мүмкүнчүлүк жок. Себеби тери кургаганда өзүнүн формасын өзгөртүп баштайт. Маселен, бирөө жакшы боек алса, ошол эле учурда форманы албай да коюшу мүмкүн. Же тескерисинче болуп калат. Тери менен алдын ала болжоп иш кылуу кыйын. Иштеп жаткан учурда гана кандай болору билинет, дейт каарманыбыз. Мисалы, бул жерде мисалы оюма түштү деп коелу. Оюма жакшы окулбай атат. Бул өзү жарып, анан кийин баягы жылмакай болот бай. Анан муну ары жака жетириш үчүн биз мунун бетин бырыштырганга туура келет. Аны фактура деп атайбыз. Анан муну кадимкидей суулап эме кылып туруп, анан балкан жардам менен эле жанчып эме кылсак бети бырышат. Анан ошол кургагандан кийин ошодон калып калат. Ишенбек мырза Нарын облусунун Кочкор районундагы Кумдөө айылында туулуп өскөн. Бала чагы кереметтүү тоолордун курчоосунда өтүп, анын өнөр дүйнөсүнө сиңип кирүүгө өөлгө болгон. Окуучулук кезинде сүрөтчүлүккө кызыкса, кийин Чуйков атындагы окуу жайынын Булгары көркөм иштетүү бөлүмүн ийгиликтүү бүтүрүп, бара-бара теринин табиятын жана мүмкүнчүлүктөрүн улам терең түшүнүп, андан кийин бир тоолу бул көркөм дүйнөгө сиңип кирген. Мисалы, ат чаптырын жасап келгенде, анын баягы эмелери бар. Тоолору бар, мындай көмөлдүрү куюшкан деген жерлери бар, үзөңгүлөрү бар, анын баары металлдан болуш керек да. Анан ошону баягы иштеп келгенде же күмүштөн, же колодон, же баягы металлдан жасаганга туура келет. Анан ошонун баарын иштетип иштегенге туура келет. Анан баягы сүрөтчү катары баягы бир эмеге саласың, стилге. Баары шайкеш келип туруш керек да. Жөнөкөй тияктан тогон, бияктан тогон алып баягы курап келип бир нерсени чыгаруу эмес. Ошол бир гармонияда бир стилде болуш керек да. Учурда бир кыз жана эки уулду тарбиялап, аларды билим алууга үндөп кол өнөрчүлүк менен тапкан каражатын аларга шарт түзүп берет. Көргөзмөгө иштейм, кээ бир жана буйрутма дейт, заказдар болуп калат, ошол заказдарды аткарабыз. Негизи ушу өнөр менен эле жамбабыз, үй бүлөнү багабыз, өзүбүздү багабыз. Каарманыбыздын айтымында бул иштерди жасоодо көбүнесе ой дүйнөсү менен алдыга кетип, фантазия менен коштош керек. Эгер каалоо жок болсо, чыгармачылыкты токтотуп, башка нерсе менен алектенүү зарыл, дейт. Себеби жасалып жаткан ар бир буюмду жан дүйнө менен жасалгылоо зарыл, дейт. Пресс. Пресстин жардамы менен ошол клише аркылуу басып, бул булгаары кадимки эле уйдун териси.
Бул жанагы кадимки өсүмдүктөрдүн чөптөрдүн эмеси менен экстракттар менен баягы бышырылган тери. Бир убактылуу кармайбыз, анан кийин алабыз. Ушуна бир 2-3 мүнөттө кармаш керек турбайбы? Бир мүнөттө кармайбыз, ушу бир мүнөттө кармак. Так. Азыр кичине чалараак болуп калыптыр. Бирок дагы бир аз бассак мындан каралжындараак болот. Чеберчилигин өркүндөтүп, булгаары, кийиз, мүйүздөн кандай нерселер жасалса, ошонун бардыгын ийине жеткире жасаганга жетишти. Мындан тышкары жабдыктардын толугу менен күмүш чегелеп, тарыхый буюмдардан жааны садагасы менен кошо келиштирип жасап, ар кандай көргөзмөлөргө катышып келет. Мисалы, ошол Иранда биздин кадимки көө көрүүбүз алып барган, анан кийин баягы булгаардан жазылган пано, то есть картина алып барган. Ал жактарда бул булгаардан картина негизи жазылбайт экен да. Алар үчүн жаңы нерсе болуп калды да. Иран. Жаңы нерсе болуп калды, анан абдан жакшы кабыл алышты. Анан биздин көөкөрүбүздү да эмнегедир абдан жакшы кабыл алышты. Себеби алар дагы бир кезде көчүп конуп жүргөн калп болгон, анан баягы унутулуп калган баягы буюмдарын эсине келип, ошондо тогуз корголукту алып барганбыз. Биздин ушундай илгери оюндарыбыз болгон эле деп бир этнограф профессор абдан кызыгып, биздин ушу Кыргызстанга чейин келип кетти. Ушу тогуз коргол эмесине чейин. Анан ошол убакта баягы кызыгып эме кылышып, анан баягы жакшынакай сыйлыгын беришти. Ахмет Нижаттын колунан мен ошол кезде жанагы колго жазылган саат тартуулашты. Ал эми Чаланов бул өнөрдү өзү гана каркалабастан Чуйков атындагы окуу жайда эмгектенип, шакирттерди тарбиялап, аларга да үйрөтөт. Учурда анын шакирттери Түркияда, Германияда, Америкада, Казакстанда жана башка көптөгөн өлкөлөрдө иштеп жүрүшөт. Басканда туура эмес түшүп калат. Жогоруда сөз болгон каарманыбыздын өз аркалаган өнөрүн өзгөлөргө да өткөрүп жаткандыгы жакшы көрүнүш. Мугалим бул мөмөлү дарак дейт, мына ушундай устаттардан анан кантип колу сулуу адамдар чыкпасын. Ушу менен биздин бүгүнкү көрсөтүүбүз соңуна чыкты. Эгерде сиз жашаган аймактарда жаңылык болчу жагдайлар же чечилбеген көйгөйлөр болсо, экранда көрүнгөн номер аркылуу бизге кабарлап коюңуздар. Кийинки жумадан көрүшкөнчө айылыбыз аман, элибиз тынч болсун.